Алат жерде. Улуттук коопсуздук боюнча мамлекеттик комитет бир катар фармацевтикалык компанияларга жана дары дармек жана медициналык каражаттар департаменти коррупциялык иштер боюнча тергөө амалдарын жүргүзүп жатканын маалымдайт. Бул иш боюнча тергөө амалдарынын жүрүшүндө алынган далилдерди табуу жана тийиштүү түрдө эсепке алуу максатында М Райн жоопкерчилиги чектелген коомунун кампаларында издөө иш чаралары жүргүзүлгөн. Ири көлөмдөгү дары дармектердин табылганын эске алып, тиешелүү тергөө амалдарын жүргүзүү үчүн М Райн ишканасы колдонгон сактоочу жайына мөөр басылган. Учурда бул иштин алкагында тиешелүү тергөө ыкчам иш чаранын жүрүшүндө алынган далилдерди табуу жана тийиштүү түрдө эсепке алуу максатында М Райн жоопкерчилиги чектелген коомунун кампаларында издөө иш чаралары жүргүзүлгөн. Ири көлөмдөгү дары дармектердин табылганын эске алып, тиешелүү тергөө амалдарын жүргүзүү үчүн М Райн ишканасы колдонгон сактоочу жайына мөөр басылган. Учурда бул иштин алкагында тиешелүү тергөө ыкчам иш чаралары жүргүзүлүүдө. 624.